Урумбаева Малика Хайруллаевна. Күн нуры шарх мектепке чейинки билим берүү уюмунда 11 жылдан бери эмгектенип келем. Үй бүлөлүүмүн 3 уулду сүйүктүү апасымын. Мен ар бир күнүмдү жылмаюу менен баштайм. Балдарды жандай сүйөм. Алар менен дене көнүгүлөрдү жасайм. Алар менен чогуу ойнойм, бийлейм. Ата-энелерим менен да тыгыз байланыштамын. Аталар, энелер үчүн атайын мектебин ачтым. Ата аскасы, эне боорундагы булак эмеспи? Мен сиздерге иш тажрыйбам тууралуу айтып кетейин. Кыргыз Республикасынын президенти Жапаров Садыр Муркужоевичтин "Инсандын руханий адеп-ахлактык өнүгүүсү жана дене тарбиясы жөнүндөгү номер 1-чи жарлыгынын жана Кыргыз Республикасынын үй-бүлөлүк салтанаттарда жана маркумду эскертүү үрп адаттарына тартипке келтирүү боюнча чаралар жөнүндөгү номер 54 жарлыгынын негизинде иш-чараларды уюштуруп, сабактарды өтүп келейтам. Тактап айтканда, дээрлик ар бир сабактарымда кыргыз элинин каада салттарына, үрп адаттарына, руханий баалуулуктарына көңүл буруп келем. Ошону менен бир катарда балдарды ар тараптан өнүктүрүү максатында заманбап технологияларды колдонуп сабак өтөм. Мен учурдун талабы болгон санарип мугалиммин. Компьютердин бардык программаларда иштей алам. Интернет булактарынан керектүү маалыматтар алып, жемиштүү колдоном. Андан сырткары көп тилдүү билим берүү программасынын негизинде иш алып барам. Менин балдарым орус жана кыргыз тилдерине эркин баарлаша алат. Мен алар менен сыймыктанам.